Амансызбы, көрөрман! Сиз Медиа Хабты көрүп баштадыңыз. Менин аты жөнүм Али Токтакунов. Бүгүн биз сизге мамлекеттик медиа айтпаган нерсени айтып беребиз. Манасчы Дөөлөт Сыдыков үй бүлөсүн алып Кыргызстандан чыгып кетти. Бул тууралуу бүгүн 5 майда белгилүү болду. Ал өзү Азаттыкка комментарий берип, кысым болду деген сөздөр чын экенин айтып, чыгып кеткенин ырастады. Дөөлөт Сыдыков кетеринин алдында Бишкек СЭЗге караштуу Манас айылынын жетекчилигин дагы тапшырып бергени маалым болду. Бир айга жакын убакыттан бери эмне үчүн бул манасчынын аты эл оозунан түшпөй жатат? Москвада 111 саат Манас айтып, Гиннестин рекордуна кирүүгө умтулган кыргызды ошондо дүйнөгө бир дүң кылган Дөөлөт Сыдыковдун капыстан эле мекенди таштап кетүүсүнө эмне себеп? Айрымдар окуяны жарым жартылай гана билиши мүмкүн, ошондуктан хронологиясын баштан аяк айтып берели. 1995 жылы курулган Манас этнокомплекси бир топ жылдан бери каралбай кейпи кеткен болчу. Ошондо анын ордуна бизнесмендер көз арта баштаганы жашыруун болбой калган. Кадыр баркынын күчү менен болсо дагы сактап калсын деген ниетте бир жыл мурда Дөөлөт Сыдыков этнокомплекстин башчылыгына дайындалган эле. Ушул жерге алып келип атканда мен айттым да, эми бул жер урандыга айланып калган жер экен. Мен келгенде эмне кылам бул жерде десем, талашкандар көп экен, тартышкандар көп экен. Манасчылар оңдоп түздөп ушуну сактап калат деп ишенип атам деп ошон үчүн алып келген да. Андан бери Дөөлөт Сыдыков президенттин иш башкармалыгы менен Манастын айылын жаңы курууга конкурс жарыялашкан. Президент Садыр Жапаровго кирип макулдугун алышканын дагы бизге маегинде айтып берген. Садыр Нургожоевичке кирип, ал киши макулдугун берип, колдоосун айтып, ошондо каттоого келген 18 киши катышкан. 18 проект. 18 киши катышып, акыры эми Манас дүйнөсүнүн ичин ачып берүү, ошол дүйнөнү чагылдырып берүү бул оор нерсе да. Ошол конкурстун жыйынтыгында 3 эле киши тапшырган. Үчөөнүн бирөөсү жөн эле баягы 4 кесилиш жолдун өтүшүнө коюлган арка сыяктуу бир туулганы коюп коюптур. Ал мурда эле чийилген нерсе экен, ошону алып келген. Экинчиси болсо Раматыл Керексов Кытайда боз үйлөр тургузбады беле, ошонун эле көчүрмөсүн алып келип коюптур да. Үчүнчүсү биздин айткан дегенибиз боюнча ошого ылайыктап, ушул Манас дүйнөсүнө ылайыктап алып келген, ошол азыр даяр турат. Баарын чийип даярдалган. Демек, жаңылоонун макети даяр болчу. Бирок ал ортодо бир айга жетпеген убакытта эле катуу өзгөрүүлөр болуп кетти. 12 апрелде Дөөлөт Сыдыков Манас айылын талкалап жатышат деп элге видео кайрылуу менен чыкты. Ысык Көл гостиницасын талкалап аткан компания аз келгенсип Манас айылынын чек арасын талкалап, мыйзамсыз монтип кирип атат. Бизде Кыргызстанда мыйзам иштейби, иштебейби билбейбиз. Эл журт жардам бербесеңер болбойт го. Анын айтымында президенттин кеңешчиси эми жаңы ак үйдү курмак болуп жаткан Марат Турсунбеков, аны менен кошо жүргөн контрабандага айыпталып Казакстанда кармалып соттолуп чыккан мурдагы депутат Дамирбек Асылбек уулу жана курулуш иштерине аралашып акыркы жылдары президенттин айланасынан чыкпаган Нургалы Асаналиев басым көрсөтүшкөн. Өзгөчө Асаналиев менен талашын Дөөлөт Сыдыков мынтип эскерген эле. Баарын алабыз дешти да. Ошентип анан келип туруп, мына ушул жерде ушундай деп туруп, экөөбүз анан талашканбыз. Мен турганда муну эме кыла албайсыңар. Ал оюңуздан кайтыңыз. Бул десем, сен фанат турбайсыңарбы дейт. Биз жогоруда аты аталган адамдарга байланышып, пикирлерин ала алган жокпуз. Ал эми президент Садыр Жапаров 25 апрелде кабар агенттигине маек куруп, Манас айылын дагы жаңылап салабыз. Азыркы акыбалын барып көргүлөчү. Адам эмес, ит көргүз. Биз аны накта Манас айылы кылып жасайбыз деп билдирген. 29 апрелде Жапаров Манас айылына барып, этнографиялык комплекстин реконструкциялоо долбоору менен таанышты. Бирок презентацияга Манас айылынын башчысы Дөөлөт Сыдыков катыштырылган жок. Ал ортодо манасчы президентти мени коркутту деп айыптап, Фейсбугуна жазды. Маданият министри Азамат Жаманкуловдон мени коркутуп, дубай салам айттырганыңыз ашыкча эле болуп калды. Андан көрө бир жылдан бери иштеп жаткан Манас долбоору боюнча Сурап койсоңуз жакшы болмок», – деп жазат манасчы. Көрсө, президент Садыр Жапаровго кайдан жайдан таап көрсөтүшкөн Манас айылынын проектиси башка экен. Ал макеттин качан жана кайсы конкурстан өткөнү, ким тарабынан тандалганы беймаалым. Ал эми 4-майда Дөөлөт Сыдыков буга чейин 18 катышуучунун ичинен конкурстан өткөн, президенттин иш башкармалыгынын башчысы баштаган 12 кишилик комиссия тандаган архитектор, сүрөтчү Мухтар Тагайбек уулунун автордук эмгегин элдин сынына койду. Мен элдин бирөөсүн дегенимди аялдын да буттум, талкынынан бүткенсип, аңырбай каңгап чалдым, алкынынан бүткүндөй кыймылда чагыра жер кызы талакан корого түнөлө каныңынан түткүзбей, 40 чора менен жабылап, 40 чоронун барыса кыргыл баштып караса, кыйкырыгы таш шарап, кымбат абаңда кайган кыйкырыкты салыптыр. Буга бул долбоор Манаска тиешелүү музейден баштап театрга чейин, кыргыз дүйнөсүн даңазалаган аянтчалары жана башка көп багыттуу, кызыктуу, дүйнөлүк талаптарга жооп берген улуттук колориттеги архитектуралык курулуш. Манастын айылын татыктуу кылып кайра куруу үчүн колуман келген болгон аракетти көрүп келгем. Бирок мамлекет тарабынан болчу тиешелүү чечимдер болбой келгени, иштин чеке жылытарлык жылбаганынын себеби маселе башкада экени айдан ачык көрүнүп калды, деп жазды дагы, үй бүлөсүн алып өлкөдөн чыгып кетти. Президент мени коркутту деген чоң айыптоо, ошондон кийин өлкөдөн чыгып кетүүсү өтө тынчсыздандыруучу маселе. Биз бул кабардан соң Садыр Жапаровдун пресс катчысы Эрбол Султанбаевке байланышып, бирок тыңгылыктуу жооп ала алган жокпуз. Берим, биз футболдобуз азыр, бир аздан кийин чалсам болобу? Бир суроого кыска жооп бере аласызбы? Манасчы Дөөлөт Сыдыковдун өлкөдөн чыгып кеткени боюнча кабарыңыздар барбы? Кабардар беле? Жок, аны тийиштүү органдардан сурабайсыңарбы, чын эле чыктыбы, чыккан жокпу? Президенттик аппаратта. Хорошо, рахмат, азыр бошобой атам, хорошо. Деп билдирди президенттин маалымат катчысы. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Дөөлөт Сыдыков Москвада 111 саат Манас айтканда, баардыгыбыз дуулдап, Гиннестин рекорддор китебине кирет экен, кыргызды дүйнөгө дүң эттирет экен деп шердендик. Атүгүл ошондо президент Садыр Жапаров жеке өзү кабыл алып, «Сиз жаңы рекордду гана жаратпастан, элди биримдикке чакырдыңыз», – деп зыяпат көрсөтүп суктанган болчу. Өз өмүрүн тобокелге салып, суткасына 2 сааттан гана тыныгып, 5 күн 5 түн Манас айтканда, көбүбүздү анын ден соолугу кызыктырбады. Биз аны бизди даңазаласа экен, таанытса экен деп эгоисттене карап турдук. Ал эми анын башына күн түшүп, «Катардагы адам эмес, президент мени коркутту» деп айтып жатканда, калыс сөзүбүздү айта алдыкпы?